Күндүзүбү, түндөсүбү, 7-6 сааттын айырмасы. Эс тарткан ата кесибин аркалоону көздөгөн Жоомарт Мамытов эми өзү формачандардын катарында. Жаш болсо да, ишинин мыктысы. Бала кезинен тартип дегенге так көнгөндүктөн, күн түн дебей кызматын жоопкерчилик менен өтөп келет. Өз жумушуңду канчалык сыймыктануу менен аткарса, сага болгон урмат дагы артып, өзүрү кайтат экен дейт. Мен милицияга болгон кызыгуум бала кезден эле, 4-5 жашыман эле пайда болгон. Мекенибизге болгон сүйүү, патриоттук сезим. Мен сыймыктанам милиция кызматкери болгонумдан. Жоомарт алгач катардагы күзөт кызматында ишин баштаган, кийин кайгуул күзөт кызматына өткөн. 2022-жылдан бери Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынын кайгуул күзөт кызматынын өзүнчө ротасынын бөлүмчө командири болуп иштеп келет. Эртең мененки тактоо, нускама өтүү болот бизде өзүбүздө. Күнүмдүк маалымат жеткирилет милиция кызматкерлерине: областтын аймагында бир сутка ичинде эмнелер болду, тактама иретинде баардыгыбызга жеткирилип. Жоомарт Мамытов тартип сакчысында мекенге болгон сүйүү жана патриоттук сезим чексиз болушу керек дейт. Андыктан ата журт алдында ак кызмат өтөөгө ар дайым далалат кылат. Милицияга, тартип сакчысына болгон кызыгуу сырткы келбетин, үстүндөгү формасына көрүп, аткарган жумуштарын көрүп, ошого кызыгып, патриоттук сезим ойгонуп, и бала ошого карап тарбия алат экен да. Мен дагы келечекте милиция болсом экен, тартип сакчысы болсом экен, элимди коргосом экен, жеримди коргосом экен деп, ошол сезимдеринин аркасында, бир талыкпаган эмгек, талыкпаган эмгектин аркасында ушул жакшы жетишкендиктер, ийгиликтер жаралып атат. Каарманыбыз 2021-жылы Баткенде болгон чек ара окуясында өлкө бүтүндүгүн камсыздоого кошкон салым үчүн жылдын мыкты милиция кызматкери деп табылган. Дөөлөт Канатбеков, Манас Назаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад.